Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу көрөрмандар. Жамааттык медианын эл собол көрсөтүүсү өз ишин баштады. Эфирде мен Гасиет Кубанычбек кызы алып барам. Дүйнөдөгү чоң шаарлардагы абанын сапатын иликтеген World Air Quality уюмунун маалыматында Бишкектеги абанын булганышы дагы деле кооптуу чекте турат. Бүгүн абанын булганысуу адамдын ден соолугуна канчалык таасир этет, канчалык кооптуу, ошол тууралуу маектешебиз. Студиябыздын коногу врач-пульмонолог Мамет Мадемелов. Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Саламатсыздар. Биз темабызда айтып өткөндөй эле абанын булганысуу адамдын ден соолугуна кандай таасир берет, канчалык коркунуч жаратат? Алгач маегибизди ушул суроодон баштасак. Негизи бир нече мындай өлчөй турган атайын жабдыктар бар. Бул жана PM2,5 же PM10 деп коебуз. Түрлөрү болот. Анан ошолор жанагы майда заттардын 2,5 микрометр заттардын ошо абадагы же үйдүн ичиндеги көлөмүн өлчөшөт да. Анан бир кубический метр деп коебуз. 1 кубический метрге ошол канча келет деп ошол заттын. Анан азыркы учурда эми бул баарыбызга эле белгилүүдөй биздин борборубузда Бишкек шаарында ошондой заттардын өтө бийик деңгээли байкалууда. Бизде эле эмес эле, эми жалпысынан эле бул бүткүл дүйнөлөрдө чоң шаарларда ошондой проблемага учурап, ошого каршы иш аракеттерин көрүп жатышат. Анан бул заттардын эң зыян сапаты бул жана дем алганда, эгерде мисалы дем алса, ошол өпкө жолдордон өтүп барып, эме бронхтордон, майда бронхтордун альвеолаларынан өтүп канга чейин кириши мүмкүн деп бул изилденип аныкталган нерсе. Анан бир нече мындай ооруларга алып келет. Көбүнчөсүндө бул биринчи учурда бул өпкө оорулары, өпкөнүн өнөкөт оорулары же болбосо аллергия ооруларынын күчөтүшүсү же жана башка бир оорулар. Андан сырткары булар кан тамырларга таасир этип, жүрөккө мындай мультисистемный деп коебуз, бүт органдарга таасир этет. Андан сырткары бул ушул абада кандайдыр бир уулуу заттар жолугушу мүмкүн, канцерогендик заттар жолугушу мүмкүн. Алар өз мындай зыяндуулук сапаттары бар. Кээ бир учурларда бул онкология ооруларга алып келиши мүмкүн. Баарында эмес, бул ошондой учурлар болушу мүмкүн, катталышы мүмкүн деген ушундай мындай илимий далилдер бар да. Бул канчалык чектен өткөндөн кийин ошондой ооруларга кесип жара алат да? Жок, бул деген ар бир жерде мындай индивидуалдуу караш керек да. Мисалы биз ушул профессор Соронбаев Талант Марбековичтин алдында мындай изилдөө өткөргөнбүз өз учурунда. Бирок биз могул эски мештерди текшерип, айыл жергесинде, себеби көп үйлөрдө мындай эски меш колдонуп жүрүшөт. Азыркы учурга чейин делечи жарык болот, анан ошол жерден бир түтүн чыгат. Ошол түтүндөр канчалык зыян алып келиши мүмкүн деп изилдеп чыкканбыз. Ушу үйдүн ичиндеги түтүн абалын карап чыкканбыз. Анан бул жерден жана дүйнөлүк банк, андан сырткары башка уюмдар да катышкан. Анан бир нече ошол мештерди республика боюнча алмаштырууга ошол биз себепкер болгонбуз да, ошол изилдеп таап чыгып ошондой зыян болот экен деп, анан ошол муктаж үй бүлөлөргө үйүндө мештин алмаштырып берип, андан сырткары бул жанагы мындай ошол билимди жогортулаш үчүн ошол айылдарда өзүбүздүн мындай кыскача лекция, презентацияларды айтып берип, элдерди чогултуп, ошол канчалык зыян болот, тамеки чегүүнү да ошо кошуп айтып берип кеткенбиз да. Мында ошо элдин мындай билимин бир аз жогорулатыш үчүн, ошо түтүндөн сактаныш үчүн, себеби эми биз илгертен бери эле мисалы биздин ата бабаларыбыз боз үйдө жашап, ошол жакта от жагып, анан түтүн зыяндуулугун кесепетин көп билбей калышы мүмкүн. Эми мындай зыян деп эсептебеши мүмкүн да. Ошого жараша биз ошондой иш аракеттер жүргүзгөнбүз да 2-3 жыл мурун. Ооба, сиз айткандай эле дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы билдирүү таркаткан. Баягы сырттагы абага караганда үйдөгү тамак жасаганда, үйдөгү техникаларды колдонгондо дагы чыккан ар кандай кирлер, абанын булганышы дагы адамга көп таасир тийгизет депчи. Мындай изилдөөлөр сиздерде канча убакытта бир болуп турат?
Жеке эле биз эмес, мен билишимче шаарда дагы атайын бир уюмдар, топтор ошол абанын эмесин текшерип жүрүшөт. Ошол ПМдерди изилдеп, уулуу заттар барбы деп изилдеп жүрүшөт. Биз да ошол мен айтып кеткендей өз учурубузда дагы ошондой үй ичиндеги поллютант, внутрижилищный поллютантты деп изилдөө жүргүзгөнбүз, текшерип аныктап ошол зыяндуулугу бар экенин аныктап чыгып 25 микрометрден жогору болсо уже ден соолукка зыян алып келет деп андан сырткары ошол респиратордук симптомдорун текшерип, жөтөлүү болобу, өпкөсүн текшерип, ошондой изилдөө жүргүзүп анан тапканбызда ошол канчалык үй ичинде зыяндуу түтүн, ыш жана поллютанттар көбүрөөк болсо, ошончолук симптомдор да көбүрөөк болот депчи. Жөтөлүү болобу же болбосо кандайдыр бир мурун агуу же башка симптомдор. Кээ бир учурларда мисалы жаңы меш коюлганча мындай кантип айтсам, балдардын окуусуна да таасир этиши мүмкүн да. Мисалы бул деген ошол ууланып деп айта албайм, бирок ошол түтүндүн эмесинен эс алуу болбойт, организм эс албайт. Ошондой бир эмелерге жолугуп, организм, адамдын организми таасир этип, мисалы окуусуна да таасир этиши мүмкүн деп, бул жеке эле бизде эмес, ошондой маалыматтар бар да. Ошон үчүн ошо үй ичинде таза болуш керек аба. Шамалдатуу керек. Эгерде меш болсо, мисалы мешти өзүнчө бир бөлүмгө бөлүп же сырттан жага тургандай кылып, ошо мештин түтүнү үйгө кирбегидей кылып, ошондой иш-аракеттерди жүргүзүү боюнча биз ошол айтып да бергенбиз. Альтернативдик методдор, үйдү жылытуу методдорун айтып бергенбиз. Ошол болушунча газга которулса, мисалы деген ошондой ошол сыяктуу иш-аракеттер жүргүзгөнбүз да. Азыр сиз айтып калбайсызбы, мештерди балким сыртка которуу деген сыяктуу болупчу, дагы үйдөгү тазалыкта азыр атайын жабдыктарды коюп атпайбы үйдөгү абаны тазалаш үчүн? Бул чындыгында жардам береби? Мен ошол жеке ошол жабдыктарга өзүмдүн мындай өзүм колдонбогондуктан андай айта албайм да. Жардам берет же жардам бере албайт деп дагычы. Балким бирок анын сертификациясын караш керек, ошол требованияларга жооп бере турган болсо, ошол тазалай турган деп далилденип чыкса, анда балким жардам берет. Мен бирок так айта албайт экенмин ал суроого жооп. Жогоруда биз айтып кеттик, жанагы аба дүйнө жүзү боюнча абанын көрсөткүчүн изилдеп турган уюмду. Ошол уюмдун маалыматы боюнча Кыргызстан мындан дээрлик 2 жума мурун 1-сапта болуп баягы коркунуч жаратып жатпады беле. Азыр бүгүн карап жатам, азыр 6-сапта турат да. Мындай өзгөрүү сиз врач катары эмнеден болуп жатат деп ойлойсуз? Буга бир нече факторлор таасир этет деп ойлойм. Себеби бул жалпысынан эле аба ырайы биринчиден, анан ошол сууктаган сайын элдер от көп чагып, балким шамал болбой, мындай бир циклон болбой, шамал болбой, абанын туруп калышы, андан сырткары бул биздин жана завод, фабрикалар, андан башка жана жылыткыч эмелерибиз, ТЭЦтер, балким ошолордун баары мындай баары биригип ошондой бир алып келип атты. Андан сырткары бул жана азайыштын себеби бул каникул мезгили болуп, үйдө отургандар көп болуп, же балким ошондой бир нече фактор менен байланыштуу болушу мүмкүн да. Бир эле жеке эле бир эме менен эмес. Анан баарыбыз билгендей биздин азыр биздин өкмөтүбүз, ошо мэриябыз ошого каршы иш-аракетин жүргүзөлү деп жатышат. Баарыбыз эми бул жалпы маалымат, ошо алмаштыруу, газга которуу же кандайдыр бир жолдорду табуу издеп аракет кылып атышат да. Жогоруда сиз зыяндуу бүртүкчүлөр жөнүндө да айтып кеттиңиз. Ошо зыяндуу бүртүкчүлөр негизи адамдын организминде кантип жайланышат, алар кайсы органдарга көбүрөөк таасир берет? Ошо токтолуп кетсеңиз. Эми эң негизги биринчи орусча айтканда мишень бул өпкө системасы, респиратордук системасы. Себеби бул аба жана газ обмен деп коебуз, газ алмаштыруу органы, дем ала турган орган. Бияка ошо заттар кирип, анан негизи өпкө өз алдынча функциясы бар да, мындай тазалап чыгуу, ресницалар бар, алар ошол зыяндуу бир кандайдыр бир бүртүкчүлөр түшсө дагы
аларды өйдө көздө айдап мындай тазалап чыгарат да, какырык сыяктуу болуп чыгат ошондой. Анан эгерде бул мындай көп убакытка уланса, бул жанагы ошол эпителийлерге, өпкө системасына катуу таасирин берет. Мындай аналог катары көп жылдан бери тамеки чеккен кишилерди айта кетсек болот. Бул жанагы эгерде эми баарында эмес, бирок көбүндө ошол көп жыл үзбөй тамеки чеккен кишилерде өпкөнүн өнөкөт бүтөлмө оорусу пайда болот да. Бул жана өпкө ткандары бузулуп, эпителийлер бузулуп, дем алуусу күчөп, жанагы дыхательная недостаточность деп коебуз, аба жетишпегендики ошондой кесепеттерге алып келет да. Анан ошол биздин тегерек четибиздеги аба, үйдүн ичинде болобу же сыртта жүргөн аба, эгерде өзүнүн ичинде кандайдыр бир улуу заттарды, жана полютанттарды, бирдикчелерди отпайсызбы, ошолорду өзүндө каптаса, анда бул сөзсүз түрдө өпкөгө таасирин берет. Бара бир күндө эмес, бир жылда эмес балким. Эми ар ким организм индивидуалдуу. Ошол себептен кээ бир организмдерде бул 5 жыл айын болушу мүмкүн, кээ бир организмде бул деген 20 жыл айын болушу мүмкүн. Жана өпкө ткандары бузулат, эпителий бузулат, эмфизема болот, жана башка ооруларга алып келиши мүмкүн. Андан сырткары бул жана кан тамырларга, жүрөк ооруларына, онкология ооруларына жана башка көп мындай мультисистемдик ооруларга алып келиши мүмкүн да. Азыр оорулар жөнүндө айтып жатып дагы бир комментарий келди да, булганган аба баш ооруга да алып келиши мүмкүнбү деп. Ооба, кээ бир учурларда эми кайрадан айта кетсек, ар кимдин организми индивидуалдуу да. Мисалы катары мен айта кетем, мисалы кээ бир адамдар 90 жыл эле тамеки чегип, өпкөсү жабыркайт, бирок 90 жыл тамеки чегет да. Эми 90 жыл эмес, 60 жыл, мисалы. Кээ бир адамдар 5 жыл чеккенден кийин өпкөсү өтө жабыркап кетет да. Бул кайрадан эле организмдин индивидуалдыгын билдирет да. Ар кимдин организми индивидуалдуу болот. Анан ооба, албетте кээ бир адамдарда бул баш оорусун алып келиши мүмкүн, кээ бир адамдарда бул аллергиясын күчөтүшү мүмкүн. Мисалы, эгерде бронхиальный астма оорусу бар болсо, бронхиалдык астма оорусу же болбосо жана аллергический ринит оорусу бар болсо, ушул абадагы полютанттар, бүртүкчөлөр ушул биздин слизистый оболочка деп коебуз, ошого тийген учурда мындай кандайдыр бир аллергический реакция алып келиши мүмкүн. Мурдунан жанагы чүчкүрүп, мурдунан суу агып, же болбосо жөтөлүп, кайрадан жөтөлө берип, же кээ бир учурларда дем кысып, көз кызарып деген болушу мүмкүн. Кээ бир адамдарда баш ооруда болушу мүмкүн. Эми бул кайрадан эле ар бир адамдын өзүнө да. Ал жерден мындай дифференциальный диагноз деп коебуз, ошол аныктап, ошол эгерде мындай өтө кыйнап аткан болсо, невролог, мисалы, баш ооруп аткан болсо, неврологдорго кайрылып аныктап билиш керек да. Балким ошол кээ бир учурларда, кээ бир адамдарда ошо баш оорусу болушу мүмкүн. Баш оорусу ошол аба менен бугалышы менен байланышы болушу мүмкүн да, кээ бир учурларда. Азыр дагы бир суроо келип атат. Булганган абадан эми качып кете албай калдык, мүмкүн организмди коргоого витаминдер барбы деген суроо экен. Эми бул эки жактык эмеси бар да, өзүнүн туура тамактануу, спорт менен мындай алек болуу, жана витаминдерди колдонуу. Витаминдерди менен таблетка катары эмес, жашылча жемиштер катары колдонууга ошол тараптан да, ошондой дарыгерлердин тарабынан мындай дары колдонуудан мындай ырас алыс болуу да. Дарыларды колдоно турган болсоңор, сөзсүз түрдө дарыгер менен кеңешип, балким керектүү анализдерди тапшырып, анан ошондон кийин мындай кандайдыр бир дары-дармектерди колдонсо болот да. Анан өзүнүн пайдасын алып келет. Бирок кайрадан эле аба бул мисалы үй шартында болсо, үйдү шамалдатып, үйдүн ичинде жанагы нымдаштырып, сүртүп, тазалап, ошондой аракеттер жүрсө болот. Балким жана сиз айтып кеткен жабдык, үй ичиндеги абаны тазалоо жабдыгы, фильтри, ошондой балким жардам бериши мүмкүн. Эми аны деген билип, мындай изилдеп көрүш керек да. Дагы бир суроо келди. Канча жылдагы кышкы сезондо булганган аба болот деген прогноздор бар деп. Сиздерде ушундай прогноз барбы, божомолдор?
Канча жылга узарышы мүмкүн ушундай булган аба? Эми мен бул суроого жооп берүүгө компетентный эмесмин го, бирок мен өз ой пикиримди бөлүшүп койсом болот. Буга карата мындай бир көрөшүү жүргүзүш керек. Көрөшүү жеке эле дарыгерлер тарабынан эмес, бул жанагы мамлекеттик деңгээлде мультидисциплинарный подход деп койсок болот. Бул өкмөт болобу, Минздрав болобу, мэрия, жарандар, ар бир мисалы жарандагы жанагы азыр мындай сөз көтөрүлүп атпайбы, катализатор депчи. Эгерде машинеде катализатор жок болсо, бул абаны көбүрөөк бугайт депчи машина. Ошол себептен бул жеке эле бир кишинин мойнунда эмес да, бул деген баарыбыздын колубузда. Ушул абаны оңдоо ар бирөө өз тараптан мындай өз салымын, кичинекей болсо да салымын киргизсе, мен ойлойм ушул бул кайрадан эле биздин шаарыбызда аба таза болот депчи. Эми бир нече мындай кадам кылышыбыз керек да бул үчүнчү ар бирибиз. Ошо Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дүйнө жүзүндө жыл сайын 6,5 миллион адам таза эмес абадан улам көз жумат деген маалымат бар экен да. Кыргызстанда дагы ушундай статистикалык маалыматтар барбы? Канчалык деңгээлде биздин ошо өлүмгө себепкер болот ушул? Мындай так статистика бизде жок. Бул мындай прогноздор эле да. Жалпысынан Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун алганда деле бул мындай прогноз атайын эсептелип чыккан бир илимий топ бар, ошолор өлчөп чыгышат. Жалпысынан жеке эле бизде эмес, дүйнө жүзү боюнча ушундай тенденция бар да. Өпкө ооруларынын көбөйүшү, өнөкөт өпкө ооруларынын көбөйүшүнүн тенденциясы бар. Буга бир нече себепкер бар. Жана тамеки чегүү. Андан сырткары бул жана абанын өтө өзгөчө чоң шаарлардан абанын булганышы, себеби ошолор бара ошол өпкөнүн ооруларын алып келатат. Андай тенденция Кыргызстанда деле бар. Жылдан жылга ошол өпкө ооруларынын мындай көбөйүшү байкалууда. Эми жеке эле бизде эмес, бул бүткүл дүйнөдө болуп аткан тенденция да. Ошол өпкө оорулары көбөйүп атат. Ошо анан буга бир нече себептер болуп атат. Ошого каршы иш-аракеттер дарыгерлер жүргүзүп атышат. Тамеки чегүүгө таштоо деп, тамеки чегүүгө мындай жол бербөө, же болбосо кайрадан эле мындай өкмөттөргө өзүнүн мындай эмесин, кеңешин берүү, рекомендацияларын берүү, кантип абаны жакшырлатуу керек боюнча. Кандай кеңештер берип жатасыздар өкмөткө? Жок, биз жеке биз жөнөткөн жокпуз, негизи жалпысынан да. Эми биз тууралуу айтсак, биздин саламаттык сактоо министрлиги ошол тамекиге каршы азыр ошондой бир законопроект, жеке эле министрлик эмес, бир нече уюмдар болуп ошол тамеки чегүүгө мыйзам долбоорун мындай талкуудо жүрөт, талкуудо болуп жатат азыр. Ошондой эми бул кичинекей кадамдар, бирок келечекте өзүнүн бир пайдасын алып келет деп ойлойбуз. Ушу коронавирус илдетинин Кыргызстанда күч алып кетишин булганган аба менен байланыштырган дагы кептер бар да. Бул канчалык негиздүү деп эсептейсиз? Эми балким кичинекей таасири бар. Бул жанагы көптөн бери ошол абага учурап анан өпкө оорусунда жабыркагандар бар балким арасында, бирок вирус менен абанын булганышы мындай аз да. Вирус бул деген адамдан адамга жугат биринчиден. Жанагы эгерде бет кап кийбесе медициналык, же болбосо колдон обработка кылбай ошо слизистыйга тийип кетсе, же жана кишилер топтолгон жерге барган учурда ошол жактан жугат да вирус кирбич. Түтүн, чаң, полютанттар, жана сиз айтып кеткендей бүртүкчөлөр, алар болсо өпкө оорусун алып келет, бирок бир күндө эмес да, булар узун убакытта. Узун убакытта алып келиши толук ыктымалдуу. Дагы бир статистикалык маалымат бар экен. Кыргызстанда ар бир 16-чы адам ушу өпкө оорусу менен жабыркайт дегенчи. Мындай өпкө оорусу менен ооруган адамдар ушу булганыч абадан кантип коргоно алышат? Эмне кылышы керек? Бул жанагы эле кайра маалымат. Кээ бир учурларда медициналык бет капты кийсе болот. Эгерде мындай чындыгында эле түтүн жерге баратса, ошол шаар ичинде жүрсө,
бирок ошол медициналык маска кийүүнүн өзүнүн бир эрежелери бар да. Себеби аны деген 2 саат 3 саат кийсе болот, макул 4 саат кийсе болот, андан кийин ал масканы алмаштырыш керек. Себеби ал маскада ошол мындай улуу заттар жана майда бүртүкчүлөр кармалып калат. Андан ары ошол бет кап эффективдүү эмес. Ошол зыяндуу заттардан сырткары ошо бактериялар да кармалышы мүмкүн. Ошолор менен кайра өпкөнүн киришине мындай эмес алып берет да. Ошонун эрежелери бар. Мисалы маска кийсеңер, аны алмаштырууга туура келет да. Же болбосо башка колдон келген, колдон жасалган маска болсо, аларды дагы жууп жок дегенде алмаштырып күнүнө бир 3 саат кийип анан алмаштыруу керек да. Ошондой өзүнүн эрежелери бар. Тилекке каршы бир масканы бир күн кечке кийүү туура эмес болуп калат. Анан сырткары үй шартында болсо, кайрадан эле бул үйдү ымдаштыруу, эмени мындай желдетүү, меш үйдүн ичинде болсо, ошол мешти же жаңыртуу, эски меш болсочу, эгерде ошол түтүн чыгарып атса, бул жана ошо өпкө оорусу менен ооруп жаткандар болуп атпайбы? Алар балким атайын дарыланып турушу керекпи мезгили менен? Эгерде симптомдору күчөсө, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылат, керектүү дарылар жазып берет. Себеби өпкө ооруларынын түрлөрү бар. Ар бир ооруга өзүнчө дары-дармектер сунуш кылынат. Мындай бир дары баарына берилет деген жок андай. Аны деген дарыгер көрүш керек, аныкташ керек. Керек болсо жанагы рентген же компьютер томография жасайт, же болбосо спирометрия кылат. Керектүү анализтерин алып текшерип, анан аныктап, анан кайсы дары керек болсо ошол дарыны жазып берет, мөөнөтүн да жазып берет, узакка колдонулабы же кыскача колдонулабы деп аны жазып берген. Ошол дарыгердин кеңешине катары мындай так аткаруу зарыл да. Бул бирок дарылоо жагы, профилактика жагы жана биз алдыңкы айтып кеткен нерселер. Дагы бир суроо келди. Азыр ковид оорусуна карата бет кап кийип калдык. Ошол эле бет капка спирт же дагы бир нерсе менен фильтр катары кийип колдонсок болобу? Ошондой бир нерсе ойлоп чыкса болобу деген суроо бар экен. Эми спирт колдонгон учурда бул жана бактерияларды өлтүрүшү мүмкүн. Бирок кайрадан эле баары бир андай колдонгон учурда деле бара масканы алмаштырууга туура келет да. Анан масканы дагы мындай туура утилизация кылыш керек. Көчөгө таштабай, биздикилер делби, анан көчөгө таштабай, тиги атайын жок дегенде жана биздин урдаларга таштап ушундай жерлерге. Ошо булганган аба баардык эле адамдарга бирдей таасир береби же бул ооруган адамдарга өзүнчө, жаш балдарга өзүнчө таасир берген көрүнүштөр барбы? Эң туура суроо. Эгерде аягынан баштасак, өзгөчө ымыркайларда, себеби алардын ошол өпкө системасы, респиратордук системасы аягына чейин мындай түзүлүп бүтө элек болот төрөлгөндөн кийин. Анан эгерде алар абдан көп убакыт ошондой эмеге учураса, түтүндүү затка, эми үй шартында, мисалы шаарда деле алсак, үй шартында мындай нымдап турса үй таза болот да. Анан мындай коркпош керек. Бирок эгерде түтүн болуп атса, үйдүн ичин эле өзгөчө үйдүн ичинде от жакса, түтүп атса, анан атасы же үйдүн ичинде отуруп тамеки чексе, мисалы, же эми үйдө кимдир бирөө тамеки чексе, анан ошол ыш ымыркайлардын өпкөсүнө өтө мындай катуу таасир берет. Себеби ошол кичинекей балдардын, ымыркайлардын өзгөчө ошол эпителийлери бузулуп, жаш кезектен баштап өнөкөт ооруларга алып келет да. Бронхит болобу же жана башка оорулар болобу. Эми эгерде акыркы группаны алып кетсек, бул жана өпкөнүн өнөкөт оорулар менен ооруган адамдар болсо, буларга сөзсүз түрдө кээ бир адамдар эме жана кычкылтекке муктаж болот да, концентраторуна болобу же жана башка бир нерселерге муктаж болушу мүмкүн. Алар болсо чындыгында эле мындай түтүн абадан өздөрү качып алыс болууга аракет кылышат, тазалап турушат. Көбүнчө андай адамдар өзүнүн абалын билишет, мындай регулярдуу өздөрүнүн дарыларын колдонуп турушат. Анан жалпысынан мындай калган адамдарыбызга
бул кайрадан эле индивидуалдуу таасир берет да. Кээ бир адамдардыкына катуураак таасир этет, кээ бирлер сезбейт деле. Ушундай болот. Негизи ошо Борбор калаада ошо булганган аба бир акыркы 3 жылдан бери көтөрүлүп келе атпайбы? Ага чейинки жана андан кийинки бүгүнкү күндөгү ошо балдардын өпкө оорусу менен оорусуда бир айырмачылык барбы? Мурда мындай санда оорусу, азыр мындай санда болуп жатат деген. Так статистикалык маалымат менен маалыматым жок экен менде, бирок жалпысынан эле биз тенденция байкатабыз, мындай жылдан жылга ошол өпкө оорулары көбөйүүдө да. Аз астан болсо да көбөйүүдө, бирок буга жеке эле шаардагы аба эмес, тамеки чегүү, үй ичиндеги түтүндөр өзгөчө. Мисалы айылдан алганда айылда мындай смог деп атпайсызбы? Мындай түтүн жок да. Бирок алар үй шартынан ооруп калышат да. От жагып аткан учурда. Ошол түтүн үйдү иш каптаган үчүн ооруйт да. Анан ошол бир нече себептер бар да, бул өпкө ооруларын алып келе тургандарды. Негизи ошо өпкө ооруларынын келип чыгышына сиз жогоруда айтып кеттиңиз, могу тамеки чегүү, үйдөгү түтүн, жабдыктардын туура эмес болушу депчи. Дагы адамдын жеке кандай жүрүм турумдары өзүбүзгө мындай тоскоолдук жаратабыз да? Өпкө ооруларын алып келе турганбы? Кайсы сапаттарыбыздан арылышыбыз керек? Эми бул кайрадан эле кээ бирде жанагы профессионалдык байланышка болот. Оорулар, өпкөнүн өнөкөт оорулары. Кесиптик байланыштарга. Кесиптик байланыштарга болот. Кээ бир учурларда эми бир нече себептер болот. Өпкөнүн өнөкөт ооруларын алып келе тургандар бул көбүнчөсү ошол абадан кирген заттар да. Кайра сиз туура айтып кеттиңиз, ошол үйдүн ичинде абанын бугаланышы, тегерек четибиздеги ошол абанын бугаланышы, анан тамеки чегүү да эң негизги факторлор. Андан сырткары эми ар бир дарыгерден мындай кеңеш бул жанагы активдүү жашоо образы, туура тамактануу, анан мындай ошол жаман эмелерден алыс болуу да, тамеки чегүү, арак ичүү, ошол жана башка эмелерден. Себеби алардын баары сөзсүз түрдө организмге, иммунитетке өз таасирин берет. Анан бул бара-бара өнөкөт ооруларга айланып келет да. Жогоруда биз сөз кылган World Air Quality уюмундагы жарандарга көчөдө тынымсыз бет кап тагынып жүрүүнү, мындан тышкары аба тазаланган жабдууларды колдонууну, үйлөрдө, кеңселерде терезелерди бек жаап, сырттан аба киргизбөөнү, көчөдө көп жүрбөөнү сунуш кылыптыр. Урматтуу көрөрмандар, студиябызда врач, пульмонолог Мамет Мадемилов конокто болду. Сиздерден келген суроолорго да жооп берди. Жамааттык медианын эфирлерин социалдык тармактардан көрө аласыз. Бизге өзүңүздүн ой пикирлериңизди калтырыңыз.